министрлер кабинетінен төрагасы Ақылбек жапаров лондон шарында өткен майнекс евразия ген казуу өнер жайында инвестициялар бойынша 11 ші конференциясына қатышып токен тармағы бойынша сөз сөйледі. алгач ал кыргызстандын бұл жааттагы улуттук саясатындағы негизги аспектилерге токтолуп өлкөнүн дүң продукциясы екесеге көйгінің белгіледі. мы смогли увеличить два раза ввп страны өлкөнүн ички дүң продукциясын эки эсеге көбөйтө алдык акыркы эки жыл ичинде киши башына идп дароо 700 жүз долларга өстү ал эми өлкө бюджети 3 эсеге көбөйдү бюджеттин дефицитин нөлгө чейин кыскартып келэрки жылга ири профицит менен өткөнү жатабыз лондонго келер алдында парламентте келэрки жылга өлкө бюджети тууралуу отчет берип биринчи окууда кабыл алынды мындан ары да экономикасынын туруктуу өнүгүүсү бул багытта уланат деп ишенебиз муну эл аралык валюта фондусунун жакында болгон миссиясы ырастагандай тышкы карыз идпга карата элүү 43 пайызга чейин азайган фискалдык саясат мыкты деңгээлде жүргүзүлүүдө кыргызстандын тоо кен тармагындагы потенциалы жогору өлкө аймагында ар кандай пайдалуу кендердин он беш миңден ашуун жайы табылган анын ичинен беш жүзгө жакын кен деталдуу геологиялык чалгындоо иштеринен өткөнүн жапаров билдирди сегодняшние запасы драгоценных цветных Алсақ мамлекеттік баланста миң гендін запастары жана пайдалуу кендердин 51 бир аянттары алтын гүміш жез Вольфрам, малиптен сейрек кездешүүчү металлдар сурма қалай, темир рудалары коргошун жана башқалар өлкөбүздө токен тармағы динамикалу жана ырааттуу өнүгүп жатат ал жалпы идпнын 6 пайыздан ашыгын жана экспорту кирешенин 41 бир проценттен ашыгын түзөт үстүбүздөгү жылдын он айында тармактын субъекттери тарабынан 492 миллион долларлық пайдалуу кендер казылып алынды кыргызстандын тоо кен тармагынын негизги инвесторлору биринчи кезекте улуу британия туркия кытай россия жана казакстан болуп саналат өлкөнүн тоо кен тармагы жыл сайын бир миллиард доллардан ашуун киреше алып бүтүндөй экономиканын кыймылдаткычы боло аларын акылбек жапаров кошумчалады мындан тышкары ал дүйнөдө климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу энергиянын кайра жаралуучу булактарын жана жашыл экономиканы өнүктүрүү зарылдыгын белгиледи в данном контексте в марте текущего года Бұл бағытта сөздігі жылдың марта айында Еврокомиссия 34 минералды қамтыған критикалық чекезат актысын қаулалған. Анын ішінен 17 элемент стратегиялық чекезат қатары белгіленсе, мына ошол 17 элементтен бардығы біздің өлкөнің тереңінде бар екенін белгілегенім келет. Аның ішінен 10 элемент олықты өлчемді бар. Мисалы, бірелегендегі титаномагниттің болжолды запасы 20 миллион тоннаға жақын, 21 қамтыған запасы тоннадан ашық ошондой эле акылбек жапаров кыргызстанда өз капиталын пайдалуу кендерди иштетүүгө жумшоону каалаган инвесторлор үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатканын айтып өттү чет өлкөлүк өнөктөштөр менен ар кандай жеңилдиктерди жана турукташтыруу режимдерин караган жагымдуу шарттар менен инвестициялык келишимдер иштелип чыгууда разрабатываются также инвестиционные соглашения албетте бул жаатта узак мөөнөттүү өнөктөштүктүн тарыхы талашсыз эмес бул багытта былтыр кыргызстан менен центера голд компаниясы кумтөр долбоорунун тегерегинде бир пикирге келгенин белгилегим келет өткөн жылдын сентябрь айында нью йоркто бардык керектүү документтерге кол коюу менен центера голд менен болгон талашыбыз тынчтык жолу менен чечилген ошондой эле биз тоо кен мыйзамдык базаны жакшыртууну улантып жатабыз конференциянын жыйынтыгында экология токен тармақтары тармактары боюнча бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду акылбек жапаров конференциянын жүрүшүндө каржы жана тоо кен тармагында иш алып барган бир катар компаниялардын жетекчилери менен жолукту тоо кен тармагындагы кызматташтыкты өнүктүрүү менен ата мекендик гана эмес бардык кызыктар инвесторлорду жана бизнес чөйрөлөрдү тартууга дайым даяр экенин билдирди ушуга байланыштуу жапаров кыргызстанда баардык инвесторлорду тоо кен тармагында анын ичинде мамлекеттик жеке өнөктөштүк принциптеринде кызматташууга чакырды рахат кыдыртоктоева бекзат машрапов лтр лондон